Туугандар, ассалому алейкум! Барсыңарбы, балбандар? Мен бир агам өткөндө Нурбек досумдун сарайын чыгарганда мага бир кабарлады эле. Мен дагы ошондой аткана салып атам, кудай буюрса, жакында бүтүп калат, анча мынча сарай салам дегендерге бир көрсөтүп кой, пример кылып деди эле акам. Анан бүгүн насип кылып, бүгүн келип калдым. Ака, тынчсызбы, барсызбы? Жакшы. Урбасыз кылып жүрөсүзбү? Жакшы. Но бени бир айтыңызчы, бу каяктан келген бу? Россиядан келди. Россиядан келди. Келгенине 6 ай болду. 6 ай болуп калды. 6 ай болду. Эмне беле бул? Бул орловский. Орловский. Орловский рысак. Российский. Өзүбүз кулун алайлы деп. Өзүбүз кулун алайлы деп алып келдик ушуну. Алып келип, таза кандуу, чистокровный кулун кылайлы деп. Ошол келди. Келгенде кысыр келген. Келип, бери келип токтоттук. 35 000 долларлык атка койдук элек. Күчтүү аткабы? Жүз эле, күчтүү атка. Дарыгман болуп жүрдүк элек, бир жума болду, УЗИ алып келдик. УЗИ алып келип текшерип, 3 ай 15 күн бооз экен. 3 ай 15 күндүк бооз экен. УЗИ бизде барбы ушул жерде? УЗИ Ошто бар. Ошто Жалал Абад мал базарына келди эле. Жалал Абадтан бияка алып келдим. Базар коргонго дагы келип кетишти. Алар бир бир кыдырып эле кетет экен да, Бир эле кыдырып кетет экен. Бизде жок бирок. Ошто бар да. Ошто, Бишкекте бар. Болду. Ошондой, туугандар. Бул палбан. Бул жаш чабандез. Жаш чабандез, кудай кааласа. Кудай кааласа, ушундан урук алабыз, а? Кудай кааласа. Бир көрсөтүңүзчү сарайды, жүрүңүзчү. Кандай, өзүбүздүн берердей элеби, бир айырмачылыгы жокпу? Бул айырмасы жоош келет экен. Өтө акылдуу, жоош. Бияктан Тополоңчулугу жогураак, а? Тополоңчулугу жок. Анан адамга жакын болот экен булар. Соорулар дарылган, а? Соорулары жакшы. Өзү дени башы, мүчөсү баары жакшы экен да. Мүчөсү жакшы экен. Бою 1,71, 1,72 чыгат. Акам Россияда, сиз сарайды бүтүрдүңүзбү? Ооба, акам Россияда. Ошол киши кылып атат баардыгын. Спонсор акам. Спонсор акам да. Биз Бул только ушу кызматты карайбыз. Баягы кыргызча багып жүрүп, анан кийин жадапсыңар да андан, а? Кыргызча жададык эми, ушу жакшы эмеге өтө элем. Мына үстүнө ылай басылган жерге. Үстүнө ылай басылган. Анын үстүнө анан Ооба. дагы мынаны кичине көтөрө турган болсок, чөп бассак дагы болмок экен да. Көтөрсөк, чөп басат. Майли. Бунун үстүнө Чөпкө место бар бизде, ооба, нары жакта чөпкө место толтура. Бул узуну, размери канча салдыңыз эми муну? Узуну 12ге 4. 12ге 4, э? 12ге 4. 12ге 4. 12ни үчкө бөлүп койдук анан, 12ни үчкө бөлүп койдук. 3,80ден 3,90 ушундай болот. а? Мына дуалдын немеси чыгарып чыган да. Дуал немеси чыгып кетет. Жакыныраак келиңизчи бир. Ошол. Бул акурдун размерлерин бир айтып коюң эми мага. Акурдун размерлери: узуну 1. Узуну 1. Биягы 50 туурасы. Ичи дагы 50. Ичи дагы 50, высотасы, а? Ооба, высотасы 50. Ушундай. Ушундай. Ортосун бир бир бөлүп койдук. Ортосун бир бир бөлүп койдук. Аркасында форскасы бар. Мына расходун айтып бересиз эми, эң акырына расход кылып. Алдын астына опилка төгүп койдук. Астына опилка төгүп койдук. Элдин көбүнө жөн эле өзүнүн кыгына, өзүнүн кыгы өзүнө памперс болот деп эле тим коет экен. Эми памперско болот, бирок өзүнүн кыгына өзү уланып калышы дагы мүмкүн. Таза болгон жакшы да. Тазалык жакшы көрөт. Ошондой, э? Ооба, тазалык жакшы көрөт. Муну алмаштырып турабыз. Алмаштырып турабыз. Но эмне болгон ат бул? Жара бара болуп, эмне болуп кетти буга? Бул ат Россиядан келди. Породасы англичан. Англичан. Сентябрдын 16сында келди. Бүгүн 9 күн болду. 9 күн болду бүгүн. Чистокровный. Анан бул бир аз арыктап, жолдо кыйналып калды. Бир жума жолдо жүрдү. Сыркоолоп, кичине азыр этин жоготуп, азыр леченияда. Лечение тең азыр, э? Леченияда азыр. Өзү Күлүккө, атасы, апасы Күлүккө чабылып жүргөн. Скоростной тең. Скоростной, кызыл китептери менен. Аты Степной волк. Стептеги аты. Жашы 2 асы. Кудай буюрса, эми биякта эмне кылабыз эми? Эми кудай буюрса, биякты беш бешке чабабыз. Анан кийин урук алайлы деп, өзүнүн аттары менен кичине кан алмаштырып. Күлүк чыгарат экенбиз, Күлүк э? чыгарайлы деп, аттарды кылдайлы деп атабыз. Ошол. Андан кийинкисине жүрүңүз. Жүрүшү. Кийинкиси бул өзүбүздүн эле жылкылардан. Би. Карабай бээ, өзүнүн бээден. Бул кулуну ургачы. Бул кулунун атасы Өзбекстанга кирип кетти 7000 долларга. Бул деле жакшы эле. Мына кулунун атасыбы? Кулунун атасы Өзбекстанга кирип кетти. Ушу атасын тартып туруп. Ушу ушундай цветтеги атасы болчу? Ошо торат болчу атасы. Азыр эми жүнүн алмаштырып атат, боз боз болуп кетти. Жүнүн алмаштырып атат. Апасына. Жакшы аттын кызынан да. Жакшы аттын кыздарынан эми эркек чөйрө элек, ургач. Түшпөй калды. Эми бул деле насип, көбөйтөбүз. Мындай эле стапелька баарын эле. Тору ат каякта калат? Бул тору ат жашы боюнча 3 жаш пышты. Тору ат ошо Жалгыз Жаңактан келген. Жалал Абадтын үстүндө Жалгыз Жаңак деген айыл бар. Тоо тарапта, Жерге талдын бери жагында. Ошол жерде бир боз ат бар, Кочоң палбандын аты менен бир тууган боз ат бар, көк ат балдаган боз ат. Ошонун балдарынан боз ат, карып калды азыр, 12 асыл, ошонун балдарынан. Бул Былтыр кунанды алып келдим. Улакка жарай турган бул. Кудай кааласа, улакка жарайт. Эми муну таптап чыгарабыз, кудай кааласа. Быйыл. Быйыл эми аз маз салып көрөбүз. Текшерип, э? Эки асый, жаңы асыйдан салабыз да. Азыр жаш. Ошондой дейм. Ошондой. Бул могу сарайды салыш идеясы кимге келип калды? Каяктан келип Сарай калды? салыш идеясы ошо Россияда Жаркынбек деген акам бар менин. Жакы деп коюшат. Ошол акамдын идеясы. Ошол спонсор дагы, салган дагы бүт ошол акам. Жылкылар дагы бүт ошол акам. Мен только караймын. Ушул үйдө карап, наркы бекер жүргөнчө эрмек мага. Ошондой дейм. Ошол бүт ошоктон аттарды жиберет Россиядан. Идея, спонсор, бүт финансы жактан ошол акам каржылайт. Аттардын жем чөбүн полный өзү көтөрөт. Буларды жөн эле кыргызча эле багабыз буларды? Кыргызча эле багабыз, эми колдон келишинче багабыз. Колдон келишинче багабыз. Эми өзүлөрүнүн режимдери бар эми. Ошондо мына асты жөн эле. Асты эмне кылдыңар, полду? Полду бетон кылдык. Бетон үстүнө опилка кылдык. Ошол. Опилкадан өтпөйт э заг, э? Опилкадан эми заг өтпөйт. Опилка калың себебичи. Бир кар 20 сантиметр опилка бар астында. Ошондо дубал эмне менен көтөрүп калдык бул жерде? Дубалды кам кирпич. Кам кирпич менен, Кам кирпич, жазда салкыныраак, кышта жылуураак болсун деп кам кирпич кылдык. Кам кирпич, лай шыбак, лай шыбактан кум шыбак. Анан ушу актап койдук ушундай кылып. Ошол. Мына темирлер дагы асман болду да, арматура менен решетка кылып чыктык бар жогу. Ооба. Колдон келишинче. Ошондо эмне жерде уста иштеттиңерби же өзүңөр кылдыңарбы? Жок, уста иштеттик. Буну биз аралашпадык. Только баардыгын нөлдөн баштап уста кылды. Уста кылды, э? Уста кылды. Анан мына материалдардан эмне өзүбүздөн чыкты? Материалдан мага өзүмөн эч нерсе чыккан жок. Полный баардыгын сатып алдым. Полный сатып алып, баардыгын нөлдөн баштап сатып алдым. Бар жогун, а? Полный. Ошондо полный эмне жерде ушул үч атка место экен эми. Үч атты багып алсак деле оңор эми, ал деле азыр бир ат деп да бага албай атат азыр, э? Ооба, эми. Элдер жалгыз атын алып келип сатып берип атат базарда. Кем 25 сом болуп атат. Ооба. Анан расходу канча болду эми ошондо ушул Бунун үч атка? расходу, Алмаз, 60 миң болду уста акысы. Уста акысы өзү 60 миң болду. 60 миң болду. Так. Расходу 220 миң сом болду. Общий 280 миң кетти. Общий 280 миң, э? 280 Строй материалы, менен. уста акысы менен, э? Строй материал, уста акы полный ичинде. Ошондой, туугандар, эми мына үстү тинике менен жабылган. 280 миңге ушундай кылып алсаңар болот экен, туугандар, мына. Бунун үстүнө тол иштедим. Толдун үстүнө лай, лайдын үстүнө саман, саман үстүнө дагы анан кийин лай. Кайра лай, э? Ооба. Толдун үстүнө саман, саман үстүнө лай, анан кайра саман, кайра лай болду. Салкын болуш үчүн, э? Салкын болуш үчүн. Мына күндүн Жайда салкын. ысыктыгын өткүзбөш үчүн. Эми жайда кылгаз кылабыз, салкыныраак болуш керек. Ошондой, туугандар. Вентилятор коюлат бирден ар бирине. Кудай буюрса, планда. Кудай кааласа. Ошондо 280 миң сом кетип түшөр экен. 280 миң. Мынакей, туугандар, ушундай сарай салам десеңер, силер дагы 280 миңге ушинтип сарай салып койсоңор болот экен да. Аткана. Бир, эки, үч. Бакканга дагы, башка алганга дагы оңой. Анан ат жөн жем жесе, нары бери басып, жанагы жаш аттар билем, жанагы чоңураак аттар өзүн өзү суутуп турат экен. Нары бери басып, жеген тамагын аш кылып, Ээн эркин жатат. Ээн эркин, ооба. Нары бери басып, ушул жерде айланып, өзүн өзү суутуп даярдап турат экен өзү. Нары бери басканда дагы жанагы ичегеси түйүлүп, дагы башка бир оорулардан дагы азыраак болот да. Басып турат жеңен сиңдим. Анан караганга дагы оңой. Караган оңой, эми биз жокту. Бала чаканы тебип койбойт. Бала чаканы теппейт. Аял киши деле карап кое берет. Чөбүн салып, Чөбүн отун салып, берип. чыгарып, Ошондой, туугандар. Ушундай сарайлар, сарай жокторго насип кылсын. Биз дагы ушундай сарайларга салып, жакшы аттардан камап. Багып таптай берели. Кудай кааласа, чаба турган чабан өзү бияк Гайып балбан, өзүнүн өрөөндө белгилүү эле Гайып. Укам улакча төрөлгөндө эле аттын үстүндө төрөлгөн. Ошондой дең. Ооба. Тор ат чабабы быйыл эми? Ооба, тор атты чабат эми, салып тарбиялайт. Тор аттын буягынан көрөйүнчү фигурасын бир. Я, жаныбар. Тор аты эти арыгыраак азыр, жай менен минилди, эми 15 күн болду токтогонуна. Жеши завод экен да бунун. Пресс подборщик экен да, ныктайт экен да бул текеден. Ошондой, туугандар. Акаңыз ким эле, акаңыз? Акамдын аты Жаркынбек, Жакы деп коюшат. Жакы. Жаркын ака, мына эке сарайыңыз ушундай болуп бүтүптүр. Жакшы аттар, жакшы кулундар чыга берсин эми ушу сарайдан. Ийгиликтерге жетише бериң эми. Аттарыңыз жүгүрүп, адил сорундарга жарап жүрө берсин эми. Балбан ака менен ден соолук, а? Бар болуң, ака. Аттар чабып жүрө бериң эми. Жакшы ийгиликтерге жетишип. Ушундай, туугандар. Бар болгула, тынч болгула. Иштерге ийгилик, тапканыңарга береке. Ушундай сарайлар баарыбызга насип кылсын.